Албетте бирөөдөн ушунчалык кээде кайгырабыз, капа болобуз. Бир адамдардан капа болушубуз, кайгырышыбыз мүмкүн, толук түрдө мүмкүн. Ал сизге жакпаган сөз, ал сизге жакпаган ишти кылган болушу дагы мүмкүн. Бирок ошол эле учурда алардан кек сактап, алардан жүз өрүп кетиш дагы мүмкүн эмес. Чындыгында түшүнүрө алдымбы? Бирөөлөрдөн кайгырып кетип калышыбыз дагы, жүз өрүп карабай коюшубуз дагы бул мүмкүн эмес. Устаздардын бири чоң активый залга, сабак бере турган залга келип, окуучуларга өзүңөр жаман көргөн, жек көргөн адамдарды жазгыла дейт. Бардыгы бирөөлөр 10 фамилияны жазат, атын жазат, бирөөсү 5-өөнү, бирөөсү 2-өсүн жазат. Ошентип ошол кагазга канча ат болсо ошончо эртең помидор алып келесиңер дейт. Помидорду алып келишет. Помидорго карата бирөөсүндө 5-өө, бирөөсүндө 10 помидор ошентип сумкаларында алып келишкен. Чыгарып койгон парталардын үстүгө бардыгы. Ошо помидорлор эми тазалап, жакшы неме кылып, тыртын жуугула дейт. Жууп, кайра сумкага сагыла. Эми ошону 2 жума ошентип алып жүрөсүңөр дейт. 2 жума ошону көтөрүп жүрүшүңөр керек дейт да. Жуулган таза жакшы помидор. Ал жүрүштү, бирөөсү 3 күндөн кийин эле күн ыстык башка помидорлор сасышты, иришти баштады. 3-4 күнгө чыдабай эле бардыгын алышты баштады. Помидорду сасып кетип атат, жаман болуп кетип атат. Устазга айтыш керек, бул нерсени ташташ керек, не пайдасы бар деп. Устазга кайра сабак өтүү учурунда устазга наалышты, айтышты. Ошондо устазы аларга жооп беретинде: көрдүңөрбү, силердин жек көрүп, жаман көрүп, мээңерде, жан дүйнөңөрдө кек сактап жүргөн адамдар кудум ушу помидорлор сыяктуу. Силердин жан дүйнөңөрдү өлтүрөт, мээңерге зыян, өзүңөргө зыян, көзүңөргө зыян, айтор бар жоңуңа зыян. Ушул помидор сыяктуу жан дүйнөңөрдү састат. Сумкаңарда кандай сасып атат бул помидор? Бул болсо жөнөкөй помидор. Силердин ичиңерде өч аламын, кийин кылам, мен сага көрсөтөм, али көрөсүң деген нерселер, өч алуулар, кек сактоолор силердин жан дүйнөңөрдү ушунчалык састат, ага силер маани бербейсиңер. Булар ашка жүктөр. Ашка жүктөрдөн алыс болгула. Алардан сактангыла, аларды кек сактабагыла дейт да. Бул жөнөкөй бир хикая, окуя болушу мүмкүн, бирок мына алына турган сабактар көп. Биз жашообузда кийинге таштап коюп, мээбизди артыга таштап коюп, өч аламын, кийин көрсөтөмүн, болуп кеткенде, акча тапканда кийин өч аламын, тааныш билиштер менен дагы болуп калат дейт да. Жок, урматтуу Мустафа тууган, өч алыш кереги жок. Жаш баланы бирөөсү катуу урат экен. Урса жаш баланы терип карап туруп, мен чоңоюп атамын, сиз карып атасыз дейт экен. Бул бир эле сөздү айтты. Сиз чоңоюп атасыз, мындайча айтканда кетип атасыз карлыга карап, мен чоңоюп атамын, кайтар дүйнө эртең көрсөтөмүн деген маанини айтып койгон да. Бала, кичинекей бала. Өч алыштын жолун көрсөтүп койгон. Жок, өч алыш, урматтуу Мустафа тууганым, эмне кереги бар? Жөнөкөй эле мындай сүйлөшөлү. Өч алыштын эмне кереги бар? Эмне качети бар? Анын артынан аңдып, жүрүп, пычак көтөрүп алып, дагы ар кандай ойлор келет оюңа. Кантип зыян берсем экен, аркасына чыгып тунике менен уруп берсем экен, же не кылсам экен деп, ошондойлор келе айтып келет, ушундай кылсам болобу деп. Акчаны бербей жатат, же тыйынды бербей жатат, ушундай кылып туруп не кылайын деп, урсамбы, башка кылсамбы деп. Жок, урбаш керек, кажети жок. Эмне кыласыз? Бул кыска өмүрдө бирөөдөн өч алып, эртең акырет деген нерсе, акыйкат таразы деген бар, адилеттүү тараза деген нерсе бар. Ал жерде барлык окуялар, болуп өткөн бардык окуялар ал жерде анык көрсөтүлөт. Ар ким анык бетине айтылат ал учурда. Ал учурда эч ким кача албайт. Ал учурда сен чоң элең, сен кичине элең, сен жаш бала элең, сен урматтуу алым элең деп отурбайт. Ал жерде болгон окуя болгондой көрсөтүлөт. Эч ким жандагы кошомачылар, ортомчулар, агайнелери башкасы кошула албайт ал жерде. Ал жерде чыныгы таразы болот, чыныгы акыйкаттын таразасы болот. Ал жерде чыныгы тозок, чыныгы бейиш көрсөтүлөт. Ошол учурда сүйлөшө турган учур келет. Эмне үчүн сиз бул учурда өч алып артынан жүрүп, эмне кереги бар? Өзү кыска өмүрүңүз болсо 50 жыл, 60 жыл. Ошондо 10 жыл өч алууга сарптайсызбы? Жок, өч алыштын качети жок. Ичиңизде кек сактап, жан дүйнөңүздү сатыштын, алар үчүн ойлонуштун дагы кажети жок. Эмне кереги бар? Эгер өмүрүбүз кыска болсо, эгер алар дагы биз бара турган жерге бара турган болсо, демек, айлы учураша турган, дагы бир жолуга турган, дагы бир чыныгы зона келет, чыныгы учур келет. Ошол учурда кандай болгон, эмне болгон, бардыгы дайын ачык жүздө ортосуна чыгат. Ошол учурда келише ала бересиздер.
чейин кек сакташ жок. Момунга 3 күн артык кек сактаса болбойт. Бирөөлөр бүгүн ийже карындаштарына, өзүнүн бир тууганына кек сактагандар бар, үч алам дегендер бар. Аллах сактасын. Ошол арзыбаган жерди деп, тыйын түпүрдү деп, энисинен агасына карабай койгондор бар. Бул өтө коркунучтуу нерсе, урматтуу мусулман тууган. Кайгырып капа болуштун кажети жок. Бул дүйнө үчүн, дүйнөдөгү нерселер үчүн. Асыл нерсе адам экен. Адамга эмне үчүн кайгырабыз, эмне үчүн капа болобуз? Адам адашат, кээде кечиришти үйрөнүшүбүз керек. Аллах сиздин канчалаган күнөөлөрүңүздү кечирип жатат. Мына байкасаңыз, сиз бир күндө канчалаган күнөөлөр кылып жатасыз. Эмне деген гана күнөөлөр кылып жатасыз, Аллах сизди кечирип жатат. Демек сиздин адамдар дагы сизге кээде кайшы айтып, кээде ката кемчилик кетирип күнөө кылып койсо, сизге карата, сиздин жан дүйнөңүзгө карата. Аны кечиришти үйрөнүшүңүз керек. Аллах сизди кечирип жаткандыгы үчүн. Аллах сизди кечирип жаткандыгы үчүн сиз башкаларды кечиргенди үйрөнүңүз деген маани. Сиз сабыр кылыңыз. Аллах сиздин күнөөлөрүңүзгө карабастан, балелерди берип койбостон сизге сабыр кылып жатпайбы Аллах Таала? Ошондуктан сиз дагы сабыр кылыңыз. Иншаллах ошондо жакшы болот.